Кечээ маалымат 8:30 операция бүткөндөн бери деле бүгүнкү күнү түшкө чейин реанимацияда болду. Бул кыз азыркы тапта отделенияга котордук. Состояниясын ордуктагы абал деп эсептеп атабыз. Азыркы убакта 2 маал перевязка болуп атат. Эртең менен перевязка, кечинде перевязка болуп атат. Плюс дополнительный консультанттарды, врачтарды чакырып атабыз. Отдельный палатага жаткызганбыз. Болгон, колдон келген керектүү медициналык жардамдардын баарын берип атабыз. Кечээ операциядан кийин бүгүнкү күнгө чейин 5 литр крови-заменитель деп коебуз, ошолор коюлду. Бирок Кудайга шүгүр, бүгүнкү күнү абалы орто оорлуктадабыз да. Көчө бир операция өттү, 12:30 башталган, 8:30 кечки 8:30 операция бүттү. 3 профессиональный хирургдар операция кылышты. Анын ичинде пластический хирургдар да киришти. Эми бул биринчи этап деп эсептейбиз. Алдыда бери дегенде дагы 2 этап операция бар. Орточо эсеп менен 2 этап бар. Кесилип өзүнчө алынып калган кулак менен мурун кайра бүтүп жалгашып кетүү ыктымалдыгы канчалык? Эми ал нерсени айтыш өтө кыйын. Эмнеге дегенде бул качан кесилди, кандай кесилди, кайсы жерде жатып калды, канча убакыт жатып калды, кантип бизге чейин Сокулук районунан бизге чейин кантип алып келди, канча убакытта алып келди, анын баарын биз билбейбиз да. Ошон үчүн баягы биздин өзүбүздүн технология, медициналык ыкмалар менен кожага тигип жашырып койдук. Анан дальнейшем эми индивидуальный организмдин күчтүүлүгүнө жараша, организмдин иммунитетине жараша биздин жардам менен дагы приживать этип кетет деп үмүттөнөбүз. Алгачкы белгилери байкалбай эле, эмнеге дегенде ортодо кыска эле мөөнөт өттү. Көчө кечки 8:30 операция бүтсө, бүгүн биринчи перевязкада баягы кызарып, кан болуп тургандай эле да. Ошон үчүн анын баарын биринчи этаптары жок пока. Бейтап менен сүйлөшүү мүмкүн болдубу? Палатага которулгандан кийин? Ооба, бейтап менен сүйлөшүп атабыз. Эми бейтап менен сүйлөшүп атабыз. Состояниясына жараша көп эметпей эле биздин өзүбүздүн медициналык вопростордо эле керектүү нерселерди тактап атабыз. Азырынча следовательдерди дагы, журналисттерди дагы башка эч кимди киргизбей элебиз. Өзүңүздөр туура түшүнүңүздөр. Бул нерсе өтө оор нерсе. Тем более аял кишиге мындай травматичный нерседен өтө оор нерсе да, эми бул нерседен дагы өтүш керек. Келгенде акыбалы өтө оор болчу. Келгенде гемоглобини 60 болчу. 5 литр крови-заменитель койгондон кийин бүгүнкүгө 86 травматический шок, гиповолемический шок, гиповолемический деген жана кан жоготуу дагы шок болот. Плюс көптөгөн резанный раналар мойнунда, бетинде, плюс өзүңөр жана уккандай ампутацион, ушундай раковиналар ампутация болуп кеткен, мурун ампутация болуп кеткен. Өтө оор абалда келген. Денесинин башка жагы? Колунда резанный раналар бар, колунда, сол колунда, по-моему, 3 жеринде, 3 палецте ранасы бар. Дагы, по-моему, денесинде бирин серин раналар бар. Эми азыр анын баары эсте жок. Бирок основной жаракаты ушу бет баш тарапта болду да.